Бұл кухня емес, бұл палата. Ассаламу алейкум. Достар, ассаламу алейкум, сыймығылым. Кеше-кешінде сыймығылым сен маға Эрнес Қиязов көрген майегіңде жөнеттің әлі. Мен дағы сылық сыпа өзінден жоғым жөнеттім әлі. Майегің ұзақ екен, уақыт тапқан жоқ әлі. Бечерге жөтелдің керегіне, кеселге бөтөндің керегіне демекші уақытты таппай қалдым әлі. Бүгін дағы арғандай процедурадан өтіп, қолым бошаған емес. Ара чолоды қошынам сауыр телефон чалыптыр, анан мен көрелік сен салған майегіңден 2 минуттық үзіндісін салыптыр. Атан көрі жығылсаң нардан жығыл, бұйласың қармай жығыл демекші. Оғылы ошол жерде атағы аламға, даңқы далайға кеткен Айтматов атауызға асылған екенсің, айтпаған сөзді айтқан екенсің. Мен Айтматовтың айылдаш болом. Мен шекерлік болом. Біз бір атаның балдарыбыз, Байтике Батырдың. Асыресе атақты жазушы Төңтөгөрден тарқаса, біз қидадан тарқағанбыз. Айылдаш инесі болом. Саға емі қарындашы Роза, қызы Шерин, ұлы елдар жооп бербейді болуш керек. Дегенім сенің деңгелге түшпейді болуш керек. Мен жооп бергім келді. Анткени сен ошол маекти мага жөнөткөнсүң, көрүп кой деп. Мага ошол 2 минуттугу керек болду. Элге деле ошол 2 минуттугу керек экен. Нар жагы сен өзүң эле керек экен. Азыр Facebook'ta аралап чыктым. Элдин эрмеги сен болуп жатсың. Ачыгын айтканда эл сенин териңди тескери сыйлап, этиңди шылып жатыптыр. Мен давалабай эле коеюн, кошулбай эле коеюн. Кыргызда мындайда чала деп коет. Чала болуптур. Октун кандай экенин аткан кезде билесиң. Боктун кандай экенин баскан кезде билесиң. Сен очойгон бокту баскан экенсиң, кызарган чокту баскан экенсиң. Түйүнө эли баалап койгон замандын залкарын 5 тыйынга баалапсың. Ал сенин бааңа муктаж эмес. Айтматовго баа бере турган сыймык сен эмессиң. Айтматовго баа бере турган мен эмесмин. Айтматовго бааны тарых, эл, мезгил, эбак эле берип койгон. Атургай болгон сыйлыктарын берип, бүгүнкү күндө айкелдерине орун берип, көчөлөрдүн аттарын берип койгон. Айтматов өзүнүн чыгармалары аркылуу өзүнө өлбөс, өчпөс эстеликти тургузуп кеткен. Жетиштүү, башка нерсенин кереги жок. Анын артындагы академия бар, форум бар, скверлер бар, көчөлөр бар, баардык нерсе бар. Эң негизгиси эч ким урата албай турган, эч ким курата албай турган атагы бар. Бул чындык. Дүйнө элинин 180 тилинде окулган бир дагы жазуучунун эмгеги жок. Айтматовдон ашкан. Дүйнөдө Саманчын жолу деген сен окуган китеп биринчи орунда турат. Эң көп окулган китеп болуп. Бул чындык. Сен Брюстилин тасмасын көрсөң, Айтматовдун чыгармаларынан 50ден ашык тасма жаралган, ал бүтүндөй дүйнө жүзүнө таралган. Сен Брюстилини сүйүнүп көрсөң, эл Жамиланын сүйүүсүнө сүйүнүп, Толгонайдын күйүтүнө күйүнүп көрөт. Бул да чындык. Эми мен айтканда не? Сен өзүң жүзүңдү ачыпсың, айтпаган сөздү айтыпсың. Бирок эл сага баасын берип жатат. Сага жоламан деп ат коюптур. Жоламан деген атты коюптур.
Мен деле оолошолорго кошулам. Сени бүгүнкү маегиңен кийин. Канат Сагынбаев деген жетегиздик иним бар. Сага жооп жазыптыр. Айтматов чыгарма болсо биз андагы үтүрбүз. Айтматов дарак болсо биз андагы бүчүрбүз деп. Ооба, биз бүчүрбүз. Бирок биз бүгүн ошондой залкарды сага тебелетип койгон биз бүгүн бүкүрбүз. Сени маегиңе майын берген биз бүгүн маңкуртпуз. Бул да чындык. Мындай пастык, мындай кастык болбош керек эле. Сен болгону бир президентти таарынттың. Болгон эмгегиң ошол. Чыңгыз деген. Сен бир кездеги Жомок деген. Манас айтпаса дагы, Манас жөнүндө монография жазбаса дагы, Манасты дүйнөгө жүзүнө таанытты. Манастын эли кыргызды дүйнөнүн булуң бурчуна таанытты. Ал өзүнүн талант аркылуу дүйнөнү багынтты. Бул чындык. Башка ага эч нерсенин кереги жок. Сенин бааңдын ага ныпындай да кереги жок. Чын-чынына келгенде сыймыгырым, сен Чыңгыздын чыы тамгасына дагы татыбайсың да. Эмнеге мынчалыкка бардың? Же сени бирөө феномен десе, өзүңдү феномен экениңди сезип алдыңбы? Же феномен деген эмне экенин билип алдыңбы? Айтор барбашың керек эле, айтпашың керек эле, айтар сөздү айтыпсың. Бирок өзүң айтып атасың, Манасты мазактап, мен кырсыкка кабылдым эле деп. Сен аны Жомок дегенсиң, буну Мокок депсиң. Мен сага жамандык каалабайм, амандык каалайм. Абайла. Сөздөн буттан жаңылсаң турат, сөздөн жаңылган киши турбайт. Сен сөзүңөн жаңылдың. Жаңылганда дагы чоң жаңылдың. Сен кечирим сурашың керек. Элиңден, кыргыз элинен кечирим сурашың керек. Бүтүндөй эли журтту таарынттың. Мен этегинде эки эле сөздү айтам. Бияқта врачтарды кайта тыкылдатып атат, укол салат элебиз деп. Эки гана сөздү айтам этегинде. Аман бол, адам бол, бар бол. Башка эч нерсе айтпайм.